Таза кандуу англис тукумундагы 1200 метр аралыкка мыкты кунандардын жарышы. Жалпы жети баш. Өзүңөр көргөндөй, алдыңкы сапта кетип баратат. Алдыңкы сапта кетип бараткан кунандарды сүрөп туралы. Эми өзүңүздөр билесиздер, «Конный мир» деген спорт каналды, ат чабыш оюндарын көргөндөр дагы жана башкалар байкайсыңар. Бул эми биздин ат майданыбыз, могу Чолпон Ата ат майданы, ушу кыска аралык үчүн өзгөчө басым менен коюлуп, 2016-жылы бүткөрүлгөн. Биздин ат майданыбызда, көлдүн жээгинде эң мыкты ат чабыштар өтүш керек. Мына алдыңыздарда келатат, келатат. Сүрөөнчү сүрөп турса, алдыда биринчи номердеги датка келатат. Бул Турганалы уулу Эсен Тур чабандеси, эл аралык даражадагы чабандес. Аны такымдап, ага жакындап, аны көздөй келаткан күлүктү да көрүп атасыздар. Мыктылардын мыктылары келаткан маалы. Ат чуркабай тап чуркайт, тап чуркабай бак чуркайт, бак айтат. Баардыгын көрүп туралы, атка сүрөө керек, колдоп туралы, колдоп туралы, колдоп туралы. Азыр эми алдыда келаткан Мукали, биринчи келаткан жетинчи номердеги Мукали, жок, биринчи номердеги Датка, экинчи келаткен жетинчи номердеги Мукали. Баракелде. Экинчи келген жетинчи номер, үчүнчү келген Экинчи орунду Мукали деген ат алды. Клауд Компутинг жана Афлет Лили деген жылкылардын тукумунан. Жетекчиси дал ушул аттын ээси Жумадыл Аяро, машыктыруучусу Таалай Бурганаков, жокей Алтынбек Кылычбеков. Кыргызстанда дүйнөгө даңаза аткан бурганактыктарга кол чабуулар болсун. Мына бүгүн Мукали үчүнчү жолу чоң байгесине ээ болуп атат. Экинчи орунду ээлегендиги менен куттуктайбыз жана 80 000 сом акчалай сыйлык. Жана жеңүүчү жокей, жетекчиси, машыктыруучусу, баардыгы келди. Аттын ээси алтын медалды колуна алды. Ат чабыш оюндарынын демилгечүсү, уюштуруучусу Руслан уулу Нурлан, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген. Руслан уулу Нурлан, жокей Эсентур Турганалы уулу, ал эми ээси Алтынбек Шадыбеков. Датка деген ат. Диплому. Талас облусу, Көк Кашат айылы, Талас району. Жана жеңүүчүгө мына өзгөчө сый көрсөтүүдө. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Атасы Кандиво, энеси Флайер Холидей. Атасы.